Бир мындай жооп болсунчу, мен ушу эмнеге жолук салынганга мындай бир чечкиндүүлүк жасадым дегениме. Мадина шаарында апам экөөбүз жума намазга кирсек, эл ушундай көп десеңиз, анан кийин жаным апам экөөбүз адашып кеттик. Бүттү, намаз башталып калды, жамаатка турга калыш керек болуп калды. Эми жолду билебиз да, ага мейманканага жете алабыз, апамды таба алам дедим да, анан ошол жерден эле апамды да Аллах Таалама таап баштадым. Аллах Таала апамды өзүң көзөмөлдөп карайсың, билем деп. Кандай болгон учурда дагы адам сабырдуулук менен Аллах Таала менен байланыш керек экен. Анан ошол жерден намазым башталды. Анан эч ким мени тааныбайт. Тегерегим баардыгы мындай бош көйнөк, бош жолук салынгандар турат. Анан кийин бир моментте ошол намаз бүткөндөн кийин эки жагымды карасам, мен эмелерим унутуп коюптурмун, сумкамды жана намаздын сыртын унутуп койгон экен. Бир айын бирөөсүн алып берет, бир айын бирөөсүн алып берет. Баардыгы бир периштедей эле сага жардам бергиси келген айымдар да. Башка улуттан бирөөсү болсо жүзү кызыл тору, бирөөсү сары тору, бирөөсү кара тору. Дүйнө жүзү чогулган айымдар сени ошол жерде жөн гана Аллах үчүн жакшы көрүп атат да. Жөн гана мусулман айым болуп ошол жерде жүргөнүң үчүн гана сени сүйүп атат, жакшы көрүп аткан үчүн бир дагы бир негатив жокко тегерегиңдечи. Карасаң бирөөнүн дагы жүзүнөн бир айырмачылык таппайсың. Окшош көздөр мындай эми баягы жасалмалуулук жок дегендейчи, башкача жасап койгон эмес да. Аллах Таалам кандай жаратса ошол жоолугу менен бир нур чачырап турган жашынакай айымдарды көрдүм да. Бош кийимдерин карап минсең бирөөнүн дагы мындайча айтканда келбетинен бирөө комплекс кылбайт да. Мен толукмун, мен өтө арыкмун деп өздөрүн өздөрүн жемелеген жери жок да. Адамдардан корккон нерсеси жок да. Анан ойлондум дагы, кандай эркиндик дедим да. Бош кийинген адам айым жана жоолчан айым бул өттө эркиндикте жашаган айым турбайбы дедим. Бирөө мени карайт, бирөө мени бир жама сын тагат деген ой жок, кереги жок нерселерге убактысын коротпогон айым турбайбы дедим. Эмне үчүн мен ушул айымдардын катарында болбошум керек деген гана бир ой келди да магачы.